Эжекелери айтышчу экен: эл журт башынан үч мезгилди өткөрөт: бөрүлөр заманы, түлкүлөр заманы, анан келип үчүнчү бакыт заманы. Бөрүлөр заманы ал биздин жоокер бабалардын заманы экен. Түлкү заманы азыркы биздин заман. Бакыттын заманы алдыда болсо керек. Ал эми ага жетиш үчүн эл кыйын болсо да тайгак кечүүдөн өтүшү керек. Кул аман болсо, ал эртең эле алтын аяктан суу ичет деген сөз бар эмеспи. Үмүт кылалы.